бүгүн тунук бир ойлор айтылып кетти. Мындай конституция ишке кирсе мурункудай эле, мурунку режимдегидей эле бир башалама менен бүтөт экен. Биздин эл чыдабайт экен мындай бир чоң оор металдан түзүлгөн сетканы элдин башына, элдин мойнуна салып койсо. Биз деле мындай мен кейип атканым анан ойлоп атканым эй жолдоштор, мына ошо критикадан кийин азыркы абдан эле жаандай мына мөндүрдөй жагын критикадан кийин ошо конституциялык кеңешме түзөбүз деген деле ой болуп атыптыр азыр бийлик жакта. Бирок мен сурагандан ошо бир билимдүү биздин коомдо атактуу башы чыккан юристтер ошол эле мына Текебаев болобу, мына могу Татынакай Берметти биздин жаңы жаш юристтер пайда болду, кайсы тилде болсо да сүйлөп берет дегендей, мына эч кимисин, ошол эле Клара Сорункулова эч кимисин чакырбаптырбы? Чакырбайт экен да. Биз эмнеге алар ошентип коомду бөлүп атышат? Мына биздики, анан бизде биз жек көргөндөр деген мааниде. Анан эми биздин каалообуз эмне? Ушул залдын каалоосу. Конституцияны алып келсеңер, анда бир сабаттуу азыркы заманбап укукка базаланган алып келгилечи деп. Эми жана сен сурооңо айтып берсем, жооп берсем толуп атат эми. Мына могу юристтердин баары 101 ушундай себебин айтты да, эмне себептен ушул конституция бизди артка тартып атат. Ошондо да мисалы 1993 жылкы конституция ал деле мындай бир абдан бир баланс бар конституция болчу. Анан кийин эле кыйшайып тиягына биягына, анан кийин урод дегенди эмне дейт кыргызча? Урод деп айтты го. Ошондой бир конституция урод деген пайда болуп калат экен. Бул ким эле баягы такыр көзгө абдан жаман көрүнгөн деген мааниде. Биз болуптур, мына артка деле кетели. Мен деле ушу Жапаровдун жактоочуларына баарына кайрылат элем. Болуптур, конституцияны өзгөртөлү. Бирок конституция чындан эле мындай бир грамотный болсо, чындан эле могу биздин укукчулар мындай демократиясы деле токтоп турсун. Бирок үч бийликтин бутактары баланс болуш керек ортосунда. Ачык жазылыш керек бул конституция. Бир жертөлөдө эмес, автору белгисиз болуп атат. Бул конституция дегенди биздин конституциянын нормалары боюнча же 300 000 адам элдин ичинен суурулуп чыккан, же болбосо жогорку кеңеш киргизе алат. А жогорку кеңеш 80 адам болуп атпайбы? 80 ичинен төртөө жок, биз муну көрдүк, бирок бул ишке кирсин деп кол койгон жокпуз деп атат. Абдан көбү болсо жөн эле баягы көрүп эле көз ирмеми менен көрүп коюп эле анан кийин кол коюп бериптир. Эми мындай болбойт да. Бул болсо мындай бир башынан эле ушундай бир конституция деген нерсе калп менен чыгып атса, анан биз кантип ушул конституцияны биз колдонобуз?